Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, коомдук каналдын түз эфиринде Маданият майданы. Эми сиздер Маданият майданы көрсөтүүсүн коомдук канал жана ошондой эле Маданият тарых тил каналынан жуманын 2-чи, 4-чү, 6-чы күндөрү түз эфирде көрө аласыздар. Сиздер дагы бул программага өзүңүздүн ой пикириңизди кошсоңуз болот. Ан үчүн сиз 6542-04, 6400, 62 номерлерин терип биз менен байланышсаңыз болот. Бүгүн биздин студияда театр күнү даңазалай эле деп турабыз. 1961 жылы ЮНЕСКОнун 9-чу конгрессинде кабыл алынган бул майрам 27 март театрлар күнү деп белгиленсин деп айтылган. Ошол күндөн тарта дүйнө жүзү бул майрамды кызуу белгилеп келет. Ал эми биздин Кыргызстанда бул майрам 1962 жылдан тарта 90-чу жылга чейин кызуу белгиленип келген болсо, ал эми ортолукта такыр белгиленбей калган жылдар да болду. Ал эми акыркы жылдар аралыгында бул майрамга өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Бул кандай майрам? Бул күндү кимдер белгилешет? Деги эле Кыргызстанда бул майрам кандай өтүүдө? Биз ошол жөнүндө сөз кылабыз. Сиз дагы биздин берүүгө өз пикириңизди кошсоңуз болот. Биздин студиянын коноктору бар: Дамира Алышбаева, Маданият маалымат жана туризм министрлигинин алдындагы искусствону өнүктүрүү жана кесиптик окуу жайлар башкармалыгынын башчысы, Садык Шернияз, Жогорку кеңештин депутаты, профилдик комитеттин төрагасы, Асан Мансуров, Ош кыргыз драмалык театрынын директору, Марат Козукеев, Токтоболот Абдымонов атындагы кыргыз академиялык театрынын баш режиссёру. Студиябызга кош келдиңиздер. Негизи эле бул 1961 жылдан баштап дүйнө жүзү белгилеген бул майрам театр эл аралык тынчтыкты орнотуунун жалгыз жолу деген урандын алдында белгиленип келет экен да. Ал эми бизде акыркы 3 жылдан бери бир өзгөчө белгиленип атат бул майрам. Эми ушул кечээ күнкү болгон майрам кандай өттү, кандай иш чаралар менен коштолду, ошого токтолуп өтсөңүздөр. Садык агай, бул күн кечээ күнү бир жакшы уюшкандыкты көрсөтүп, кадимкидей ушул кыргыз драма театрынын астында жанагы көптөгөн артисттердин катышуусу менен чогуу абдан кирдик. Бир жакшы жагы, мына эргүү деген сыйлык 3 жылдан бери ушул мыкты артисттерге, мыкты спектакльге, мыкты режиссурага деп атайын бөлүнгөн сыйлык берилип жатат. Мунун 3-чү жолу берилип атканы дагы абдан жакшы. Ошол эле учурда эмнегедир ушул театр күнү бир аз супсагыраак өткөндөй мага өзүмө таасир калтырды. Тилекке каршы өзүм дагы ошол уюштуруучулардын биримин мен негизи бул күндүн. Анткени эргүү сыйлыгы 3 жылдан бери Айтыш коомдук фонду дагы ушул театр ишмерлер союзу менен бирдикте уюштуруп келет. Мен өзүмдүн дагы күнөөм десем болот бул жерде. Негедир ушул жакшы күн, театрдын күнү, театралдар өзлөрүнүн бир жакшы жаркын күнү. Ошо залга киргенде кийин бир супсагыраактай сезилди. Эмне себептүү дегенде, мүмкүн ушул эргүү сыйлыгын дагы бир жакшы карап көрүш керекпи? Менин оюмча абдан татыктуулар алынды. Мүмкүн ошол кандайдыр бир таарыныч сезими болуп турду, же бул жолу эргүү сыйлыгы абдан жакшы тартылды. Буга чейин кандай болуп атат эле бул майрам? Мисалы өткөн жылы кандай болду эле? Театрларга да келгенде, театр күнүнө да келгенде шаңдуураактай сезилчү мага өзүмө. Анан мен бир нерсеге көңүл бурдум да, эргүү сыйлыгында мисалы быйыл министр дагы жардам берип, министрлик дагы жардам берип, аябагандай эле чоң суммада тыйын бөлүндү. Ар бир номинацияга 20 000 сомдон менен коштолуп атты. Анан ошондо мындай ойлодум: демек кеп ошол акчада эмес экен да, каражат эмес. Демек ошол театралдардын өзүлөрүнүн бүгүн менин күнүм, бүгүн менин майрамым деген сезим толук аң сезимге жетсе чыныгы майрам ошол экен. Мен муну дайыма кайталап айтып келем, кеп каражат да эмес экенинчи. Ошон үчүн айтарым, мурунку театр күндөрүнө ашты деп айта албайм. Дамира эже, эмнеге мындай болду?
Маданият министрлиги жакшы көз салды. Театр биздин ошол театр чеберлерине бир мындай бир бул жерде уюштуруу маселесинде эч кандай кемтик болгон жок. Менчи баардыгы баягы пландагыдай эле жүрдү. Садык мырзанын айтайын деген оюн мен мындай деп сезип атам. Чыгармачылык маанайдын болушу, ошол эргүү жараша артисттик эргүүнүн өзүнүн болушу жөнүндө менчи сөз болуп атат. Балким жетекчилик тарап биз эргүү бере албай атабыз. Бул эргүү ар кимдин өзүнүн баягы дүйнөсүндө, чыгармачыл дүйнөсүндө боло турган ошол жерде сакталган бир жашыруун же болсо чыгармачыл сыр да. Ошол сырды мындай ачып берүү козгош керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн биз ошол майрамга министрлик биз өзүбүз кандай келгенибизди айткым келип атат да. Мисалы үчүн баардыгыбыз айтабыз, театр бул жандуу организм деп. Жандуу организм дегенде сөзсүз түрдө жаңы чыгармалардын жаралып турушу эле эмес, жандуу дегенде көп тармактуу караш керек. Мисалы үчүн ошол театр күнүнүн босогосунун алдында биз биринчи жолу республикада балдардын театрларынын фестивалин өткөрдүк. Биринчи жолу ошол театр күнүнүн босогосунда студенттердин театрларынын фестивалин өткөрдүк. Бул эки фестиваль тең абдан кызыктуу, абдан жандуу өттү. Анткени себеби ошол жердеги балдардын кубанган, балдардын баягы ар бир номинацияга ушунчалык чоң кубаныч менен кабыл алышынын өзү эле биз үчүн жакшы дем болду. Анткени жанагы театр жандуу организм дегенибиз биз бүгүнкү күндөгү эле театрдагы чоң чоң театрдагы аты чыккан артисттер менен жашоо бүтүп калбайт да. Биз келечекте ойлошубуз керек, келечекте муунду тарбиялашыбыз керек. Анан ошол максатты, бир нече максаттын аркасында биз ушул эки чоң фестивалды өткөрдүк. Өзгөчө балдардын фестивали менимче баарыбыздын сезимибизде жакшы нерсени калтырды. Анткени бул биринчи эки билим министрлиги тарабынан жана маданият тарабынан колдоо алынды. Жогорку сөзүңүз өзүңүздү алды да, дагы бул жөнүндө сүйлөшөбүз. Мен бул театр кызматкерлерине кайрылгым келип атат да. Азыр Садык агай да айтып атат, Данир эже да айтып атат. Бул өзгөчө бир театр кызматкерлеринин өзүндө маанай жок дейт. Эмнеге мындай болду Марат Беке? Мен чынын айтканда мага да ошондой сезилди, бирок бул ой баарында эле эмес да. Мисалы үчүн көрүүчүлөрдүн арасында ошол эле театрлар отурганда кээ биркисине маанай жакшы болду дейт, кээ биркисине солгунураак болду дейт да. Мен өзүм жеке өзүмө жакшы эле болду. Балким баягы сыйлык алгандарга жакшы болгондур маанай. Куттуктайбыз. Селеңиз кут болсун. Ош драм театры кандай келдиңиздер? Биз ошол кече театр күнү бизге шаңдып өткөн мына жогорку кеңештин депутаты, биздин комитеттин төрагасы Садык мырза баш болуп, анан биздин министрибиз Алтынбек Аскарович демилгеси менен ушул театр күнү өтө жогорку деңгээлде өттү деп биз ойлойбуз. Бизге ошондой сезилди. Театр кызматкерлери капа эмес экен. Негизи мен жанагы сыйлыкка келгим келип атат да, мына сыйлык алгандар анда өздөрүнө жакшы эле өттү деп айтып атпайсызбы? Бул эмне сыйлык, кандай болуп уюшулган? Айтыш коому тарабынан берилерин билебиз, бирок кимдер түптөдү эле, бул кандай таризде берилет? Эми сыйлык жөнүндө айта турган болсок, мен бир аз көбүрөөк айтайынчы уруксат болсо. Негизи биздин проблемабыз, мен мындай ойлойм, биз өзүбүздүн арабызда чыгып аткан мыкты инсандарды айтпайбыз да. Негедир ушул 20-25 жылдын ичинде жанагы саясат кризисинен улам, анан экономикалык да кыйынчылыктар болду. Ошол коом ошол убакта башкача руханий деңгээлге түшүп кетти да. Анан буга саясатчылар да күнөөлүү. Анткени саясатчыларда байкап атасыз, бирин бирин жамандаса өсөт экен да. Ошол жаманыраак оору чыгармачылыкка да өтүп кеткендей, коомго да өтүп кеткендей туюлду дагы. Бизде мындайча кандай авторитет болбой калды маданиятта, туурабы? Бири бирибизди жыга чапмай, бири бирибизге жакшы сөз сүйлөбөй, этпей жүрүп бүгүнкү күндө мына мисалы ким мыкты жазуучу жаштардан десек айта албайбыз эч кимди. Ким мыкты режиссер десек айта албайбыз. Ким мыкты солист десек айта албайбыз. Бул өтө опурталдуу нерсе да. Болбойт мындай. Ар бир коомдун өзүнүн баатырлары керек. Болбосо коом алдыга жылбайт. Ошол себептүү бул сыйлык мына Жаныш Кулманбетов деген театрлар ишмерлери союзунун төрагасы
Чуркап баштап анан Темирлан Усманбеков чогуу келгенден кийин мен да кубаттап анан ушул сыйлык жаралган. Сыйлыктын өзүнүн болгону жакшы. Мүмкүн кандайдыр бир номинациялардан бир аз мүчүрүштөр бар чыгар. Аны да моюнга алыш керек мүмкүн. Бирок бул өсүп бара жатат. Буйруса мен да айтып атам, бир 10 жылдык, 15 жылдык тарых болгондо ошондо сыйлыктын мүмкүн өзүнүн аброю чыгып, мына азыркы сыйлыктын ээси Марат мырза ошондо өзгөчө дем менен толугу менен түшүнөт деген ойдомун да. Бул сыйлыктын баасын. Ал эми жанагы театр күнү жөнүндө айтып атканым, мисалы мүмкүн бир аз сыркоолоп жүрөт байкебиз. Мен Бекситан байкени көрөм деп баргам чынында ошол жерде. Марбайжиев агабыз сыяктуу ушундай ушундай туура Сатыбалды агабыз отурду, Жамал эжекебиз отурса көңүлүң толуп мындай майрамга дагы шайкеш келген. Мүмкүн бул уюшкандыкты эмкиде дагы эске алыш керек. Мен муну айтып аткан себебим бир сын эмес, муну өзүмө да сынды айтып атам. Анткени театр өссүн десе театралдар кээде сынды угуш керек булар. Болбосо баары жакшы, баары сонун деген деле келебиз. Ага, сөзүңүз өзүңүздө, биздин дагы көрөрманыбыз бизге байланышка чыгып атыптыр. Биз сиздин сурооңузду угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Да. Саламатсызбы, сүйлөңүз, биз сизди угуп жатабыз. Мен агадан суроо берейин дедим. Мына Курманчыда сатып атын сатып кени угутса болот экен мында. Ооба, узатса. Эмнеге узатты түшүнбөйм. Сиздин рахмат чоң. Курманжанды атка фильмин узартып тартса болобу деген суроосун берди. Негизи Курманжанды атка фильми ал 3,5 сааттык фильм. Бирок кинотеатрдын формату боюнча аны болушунча кыскартканбыз 2 саат 11 минутага. Негизи ойлор бар ушуну бир сериал кылып тартуу, ошону монтаждап кээ бири толуктап тартуу. Бирок буга эми каражат керек. Сөзүңүздү улай берсеңиз болот Садык агай. Сиз айтып аткансыз эми жаңы эле ошон үчүн жана эми театралдар жөнүндө айтып аткан. Мисалы мына кыргыз кинематографиясында кадимкидей өсүш болду да. Мен Раптан рахмат айтат элем. Ушул Актан Арымкубат, Артык Сүйүндүков, Темир Бирназаров, Эрнис Абжапаров, Нурлан Абдыкадыров, Талай Кулмендеев деген сыяктуу адамдар, алар бир ошол өсүштүн ядросу болуп берди да. А бизде театрда, мына биз деп сүйлөп калдым азыр театрга. Театр жагына болуп калганыңыз көрүнүп турат. Театрда ошол үзүл кесил. Бир күнү Марат мырза келет, жакшы настроениеси. Чогулуп сүйлөшөбүз, 2 күн келбей калат. Андай болбойт, мен каалар элем бир ядро түзүлүш керек театрды өстүрө турган. Аны ушул орто муун, жаш муундар кылыш керек. Ошону мисалы кыймылдын башында ушул Марат мырзага окшогондор туруш керек. Биз дагы эле аксакалдарга ишенип алар. Эми аксакалдар ушунчаны кылып беришти. Туурабы? Азыр жаңы технологиянын заманы, жаңы өсүштүн заманы, жаңы чоо керек да. Ошого мындай жоопкерчиликти алып туруш керек да. Дагы деле болсо менин оюмча театрдын орто мууну байкелерибиз кылат, анан ошо байкелерди чапкан жол менен баратабыз дегендей ойдо турушат. Бул туура эмес. Марат байке кандай айтасыз болгонсуз? Негизинен биз мен айтат элем, азыркы бир чогулганыбызга 2-3 ай болуп баратат. Ошондон бери мен чынды айтканда мындай скептически карагамда, орусча айтканда, мен ушул чогулуш болгондо эмне болот, эми бул театр деп бул аябай татаал механизм дейбиз, ошондо мындай көп мындай ишенбей, ишенип келип анан бир 2-3 жана чогулушка чогулуп чогулуп обсуждать этип ошол жерден талашып тартышып анан эми кандай, эми кантип тартышабыз, кандай талашабыз, эми министр отурса, депутат отурса, Садык мырза эми кандай деп баарыбыз. Бирок кийин карасам бул башында айтылбадыбы, театр жандуу дүйнө дегендейчи. Ошол жерде кызуу талкуу көрсө ошондо чыгат экен да. Анан бул жерде чынында эле таштык жаралат. Ошондон кийин менде бир аз үмүт пайда болду да. Анткени бул өзүнүн үзүрүн бере баштады. Бүт жалпы театрларга да. Ар бир суббота күнү чогулган. Бул жөнүндө алда дагы кетип калабыз. Сиздерде кандай? Мына азыр Садык агай айтып атат, улуулар чаап берген жол менен эле кетип атышат деп, мындай бир жылуу барбы, кандай бир барбы жаңылануулар ушул драм театрда? Азырынча быйылкы жылы ушул
тарыхчынын маданиятчылыгы жаңылануулар бар. Жаңы спектакльдерди мына баягы акча маселеси чечилбесе дагы биз аракет кылып ошол быйыл уже тарых маданиятчылыгы болгонуга 3 ай болду. Акча маселеси бизге жете элек жаңы спектакльдерди чыгарып биз элге тартуулап жатабыз азыркы учурда. Кандай спектакльдер тартылат? Азыр бизде ошол жаза деп Жаныш Курбанбектин спектаклин мурда коюлган эле ошону кайрадан иштеп режиссерубуз мына элдерге ушул Ден театр күнү 4 күндөн бери тартылып жатат. Негизи эле театрды алдыга жылдыруу үчүн эмне кылыш керек деп ойлойсуз? Аймактык театрлар бул баягы аймактагы эл бул жакка борборго келип бир алдыңкы режиссерлор алдыңкы бир актерлордун катышуусунда болгон спектакльдерди көрүү мүмкүнчүлүгү азырынча жок. А ошондой болуп турган чакта бул жүк сиздердин аймактык театрларга артылып отурат. Кандай аракеттерди көрүп атасыз? Бизде быйылкы жылы аракеттер муну ошо тарых маданиятчылыгы 7 районубуз бар Ош областта. Ошол Оштун Ош областынын губернатору Талай Насирбековичтин демилгеси менен жакында өнөр мурасы деп проект ачылып, ошолго театрыбыздын ишмерлери мына Оштогу Республика Кадыров атындагы филармониянын жалпы жетекчилиги мына Гүлшайыр Садыбакасова баш болуп, биз ушул түштүк жергесинде Лейлек Ватикен Лейлек районунан баштап ушул Жалал абадтын Токтогул районуга чейин гастрого иш план түзүп уже чыкмакчы болуп жатабыз. Даярданып атабыз. Абдан жакшы. Негизи эле бул театр күнүнө кайталычы кайра. Театр күнүн ала турган болсок, мисалы Францияда Жан Коконун урматына ошол жазуучунун жазган спектакльдери сөзсүз коюлуп, коомго сыртка чыгып эшикте коюлат экен. Ал эми Америкада болсо бул театрды таратуу күнү, жалпы коом менен байланыштыруу күнү катары эсептелет экен. Ал эми бизде андай эмес. Бизде бир кесиптик майрам катары калып кетип аткан жокпу бул нерсе? Кандай айтат элеңиздер? Жаңыча формаларды азыр театрдын баардыгы изденип аткан учурда сиз айтып аткан нерсенин баардыгы мисалы үчүн мамлекеттик эмес театрлар жүргүзүп атышат. Бирок ошол форманы негизи заманбап форма катарында менимче көпчүлүк театрлар бара-бара колуна алат болуш керек. Бул жөнүндө жана мурдараак айтып кетпеди, Садык мырза дагы, Марат айтып кетти, жанагы ар бир жекшемби күнү чогулган тегерек үстөлүбүздө ушундай жаңыча форманы издөө жөнүндө кандай форма менен биз элге жакыныраак болобуз жөнүндө сөздөр көп болуп атат. Бизде баягы салттуу чоң-чоң театрлар бар, бирок мындай ошол сиз айтып аткан көйгөйдү негизинен чакан мындай мамлекеттик эмес театрлар. Балким ошодон биздин профессионалдык деңгээлдеги театрлар да үлгү алышы керек. Негизи ошол жердеги артисттердин баардыгы эле өздөрүнүн мектебин ошол эле чоң театрлардан алып чыгышкан. Анан бул менимче келечектин иши. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар, кемисти угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Мен суроом. Мына театрды аябай сүйүп чоңойгом мен дагы. Ошол убагында театр аябай бизди кызыктырчу эле. Көрсө профессионалдар көп эле. Мен 60га чыктым, азыркы театр алысындыр байды актерлор. Ошто турам, айрыкча Оштун биздин кыргыз драм театры жетекчиси да профессионал эмес. Анан коллектив дагы оюн койгондо дагы бизди кызыктырбайт. Бишкекте кыргыз драм театрын деле мен ошентип ойлойм. Көптөн бери оюндар коюла элек. Ошон үчүн мындай тема дагы азыркы заман болуп болсо анан театрга эл барат. Жөн эле элге доомат кылбаңыздар театрга келбейт деп. Рахмат, сиздин сурооңуз түшүнүктүү. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, бизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы, сурооңузду бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Мен Данерезеге суроо берейин дедим эле. Алло, Данерезе. Айта бериңиз. Ошо эми мен айтайын дегем, мынау театр жөнүндө болуп аткандан кийин менин бир мындай суроом бар эле. Биз 70-жылдары ушу мектептерге, алыскы мектептерге ушу театрдын кишилери барып билет сатып, бизди автобус менен алып барып алып келчү эле. Ошондо биз 4-5 жолу ушинтип биз орус драм театрын, кыргыз драм театрына келип кеткенбиз. Анан эми бул деген театр деген кандай бир өзүнчө бир керемет, ошо зданиеси, ушу артисттерди көргөн. Мен ошондон кийин театрды абдан жакшы көрөм. Азыр мына алыста балдар көрбөй эле калып атат. Театр деп укканы менен, бирок көрбөйт.
ушул жакка балдарды ушундайдыр бир алып барса, кандайдыр бир маданиятыбызга ушу айтпадыңызбы келечегибиз балдар деп, ушу мектептерге келип ушу билет сатып ушу алып барып алып келсеңиздер кандайдыр бир жакшы бир иш болот эле деп ойлойм да. Анан сиздер ушул жагына кандай иш жүргүзүп атасыздар? Рахмат. Рахмат чоң. Сизге чоң рахмат. Сурооңуз абдан мындай актуалдуу болуп атат. Быйыл министрлик тарабынан биз 2000 гастролдук жүрүш деп атайын планга киргиздик. Анткени себеби бул биздин замандашыбыз айткан ой чындыгында эле ошондой. Маданият Бишкек шаарында анан борбор калаларда эле жашап калганда, анан биз эл жеринде мындай ушул сыяктуу бир маданий долбоорлор менен өтө сейрек чыгабыз. Чындыгын айтканда биздин замандаш айткандай өзгөчө театр эл жериндеги биздин элден абдан алыстап кеткен. Ошон үчүн могу биз быйыл болжолдоп аткан 2000 гастролдук жүрүш ошол биздин өзүбүздүн элибиз менен болгон байланышыбыз. 2000 гастролдук жүрүштүн канчасы театрга арналат? Биз билгенден 900'ün филармония алат э? Жок, бүт бардык театрлар азыр өздөрүнүн сунуштарын тактап киргизип атышат. Негизи мындай факт боюнча алсак, ошол гастролдук иш чаранын 2000'ден ашыгыраак экен. Анан ушул тапта абдан активдүү филармония иштеп атат. Буюрса эртең алар Алматыга барып Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгын Казакстандын Алмата шаарында ачып келишет. 300 курам менен да 350'ден ашык киши буюрса эртең жолго тартышат. Министрликтин тикелей көмөгү менен ал жакта Казакстандын маданият министрлиги да колдоп атышат. Ошон үчүн бул сыяктуу гастролдук жүрүштө алар Ысык Көлгө барып келишти. Жакын арада келгенден кийин ош тарапка кетишет. Ушул убакта цирк деген нарын менен Ысык Көл областтарында иштеп атышат. Кандай жакшы. Бардык театрлардын ушул тапта гастролдук репертуары, гастролдук иш чаралары даяр. Даяр. Азыр дагы бир суроо болуп кетти, мында мурда чалган. Биз Ош драм театрына, андан кыргыз драм театрына өзүнүн капачылыгын айтып кетти. Койгон оюндар бизди кызыктырбайт дейт. Профессионалдар аз дейт. Кандай? Мен өзүм кесибим Ош педагогикалык институтунун музыкалык факультетин бүткөнмүн. Ушул кесибим туура келет. Себеби башка тармактагы иштегендер көп азыр. Эми баягы уюштуруу жагынан мен өзүмдү мактабайын. Театрыбызда эл азырынча жакшы. Анан бизде өзүбүздө Куурчак театрыбыз бар. Ош областында Куурчак театрыбыз бар. Бирок ошо Куурчак театрында директору Алымкул Сакып биздин драм театрыбызда Куурчак театрыдагы спектакльдерди коюп жатат азыркы учурда. Ушул бизде профессионал артисттерибиз бар, жок эмес. Эже көбүрөөк спектаклге келсе бизде эшигибиз ачык. Бир айда канча спектакль коюп атасыздар? Бизде бир айда, кечеги айда 8 спектакль койдук. 8 спектакль койдуңуздар. 4 спектакль койдук, 8 күн койдук. 8 күн койдуңуздар. Негизи биздин кыргыз драм театрындагы көп койгон спектакльдер кызыктырбайт дейт. Буга кандай жооп бересиз? Эми бул ар ким адамдын өзүнүн табиты, анан бизден билесиздер, эми биздин театрда мына жаңы жылдан бери бизде жумасына 5 жолу коюлат спектакль. Күндө аншлаг менен өтүп атат. Жаңы жылдан бери? Жаңы жылдан бери, ага чейин деле спектакльдер болуп келгенден бизде албетте бул мындай головной театр деп коебуз, бизде бүт профессионалдар. Анан мен театрга чакырар элем. Биринчиден келип ушул көрүүчүгө суроо бере элем, акыркы жолу кайсы спектакльди келип көрдү. Анан кийин ошол спектакльдерге келип мен чакырам, биздин театрга кандай өтүп атат, кандай профессионалдар өтүп атат, кандай деңгээлде спектакльдер көрүп кетсе болот. Кошумча айтып коеюн бул сөзгө. Мына азыр Марат мырза айтып өттү, мен дагы ушул күбөлүк көтөрөт элем да ошол сөзгө. Кыргыз драм театрына мен 3-4 жолу бардым. Ошонун ичинде Марат мырза койгон Саманчынын жолу аттуу аябай жогорку деңгээлде коюлган спектаклды мен куттуктайт элем. Мараттын дебюту экен бул режиссер катары. Эл толуп батпай туруп көрүп атканын өзүм көп болуп келдим да. Анан мен мындай айтат элем, буюрса биз ушундай пландап атабыз. Бардык театр өспөйт деген пессимисттердин тилегине каршы бул шаарда буйруса 1 жылдын ичинде бүткүл театрга, шаардын ичиндеги бардык театрларда эми кезек менен туруп алат деген план.
koyulup atat, ambisiyalık. Oşonu birok çınında ile Kırgız Dram Teatrı başta berdi. Eğer de şaharda biz uşul yılı oşonda jetişkendike jetse alsa, teatr var. Bu yüz oşol plan var. Bu hazır, mümkün bu plan birok külkü katarı görünüşü mümkün. Takır ele bol boğun derse katarı görünüşü mümkün. Birok biz konu kalganımız daima şu külküden başlagandı. Bizdin işimizde daima külüşçü başında. Buna Jinalaçka'da başında Marat Kulüp Dürüngen adı için yapıştırdı. Şol seyaktu buyursa bir yılın içinde şaharda tiyatrlarga kezeke turup kala turgan akvalda jetse üstegen ministerliktin dağı zor planı var. Tiyatr dağı işenip kelata tiyatr işmerleri dağı hem tura çürünüş gerek 25 yıldan beri bayağı apatiya olup kalgan da sındırgan kıyım ola da psikologiyanı. Birok teren işenin üstü kadamları var. Anı kula kalaza Kırgız Dram Tiyatrı başta beri otat. Özüm dağı gördüm buna opera balet tiyatrında Lebedina Ozera'da el batpay gerek bozu biz biletti surap telefon çalıp deputatlarga men alıp berip attım biletti bolat Salbarıçka telefon çalıp bu jakşı nerse da kural sözünüz olsun da daha bir görürmanız bar tiyatr ösöt degen oydo olsun daha bir görürmanız bar ekan siz de okup jatasız sorongsuz beriniz Алло саламатсыз бу биз сизди окуп жатабыз саламатсыңар Мен силердин азыр передачаңарды көрүп аябай кубанычта болуп атам. Анткени Садык Ширниязды көрүп ушул баланы көргөндө мен ар дайым сүйүнөм. Бизде министр болуп турганда аябай жакшы иштеген. Азыр депутат, сизге чоң рахмат. Ден соолук, ишиңерге ийгилик каалайм. Мен токмоктон чалып атам. Рахмат апа. Ага сизге өз кааласын айтып кеткен, сизди өзгөчө жакшы көргөн апалардын бири экен. Дагы бир суроо бар экен, бизди угуп атасыз биз сизди. Алло. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Сурооңузду бериңиз, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздар. Мен кечөгү театр ишмерлерин майрам менен куттуктап коеюн. Алло. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алып кечөк театр ишмерлерин майрам менен куттуктап коеюн дегем андан башка театр ишмерлеринин жакшы театрлар болбой жатат дегенге мен кошулбайм себеби дегенде болуп эле атат биз мисалы үчүн Макаш Атраев атындагы мектеп интернат окуучулар менен барып биз дайыма эле көрүп атабыз жакын эле Саманчынын жолун көрүп келдик кышында биз тиги Айыр кечирбейтти көрүп келгенбиз анан ар ким өзү барса эле театр мурдагыдай эле иштеп жатат. Мен театр ишмерлерин майрам менен куттуктап коеюн дейм. Рахмат чоң. Мурдагыдай эмес, мурдагыдан жакшы иштеп баштайм. Бир нерсени кошунчалап коеюнчу. Ушул жанагы ар бир жекшембиде жолугуп атпайбыз. Ошондо Садык мырзанын идеясы менен азыр ушул тапта ошондо дагы бул киши айтат, баардык жакшы нерсенин баары күлкү менен башталат экен деп. Ошол жерде дагы театрдагы спектакльдерге жаңы коюлган постановкаларга категория берүү жөнүндө идея киргизгенде ошол эле театрдагы Марат өзү да каршы болгондо айтат ну сиз муну театрлардагы спектакльдерге мындай категория бергенге болбойт деп бул киного мүнөздүү нерсе деп бирок азыр ушул тапта көп театр мисалы үчүн Саманчынын жолу өзү биринчи категориядагы орунду ээледи ошол эле мисалы үчүн Баткен областындагы театр абдан жакшы отзыв менен экинчи категорияны алды. Бул эл ичеринеги театрлар үчүн абдан жакшы көрүнүш да. Анан дагы бир ошол биздин жекшембиде чогулган сүрмө топто чындыгында сүрмө топ болобуз. Биз ар тартышып, бери тартышып талашканда негизи ошол ишемби күнү сиздер чогулган жыйын жөнүндө кеп салалычы. Мына биз маданият майданын жаңы жылдан бери чыгып келип атканда эле күндө келген биздин ушул маданият кызматкерлеринин сөз жок бирөө айтып кетет биз ар бир ишемби күнү саат 12:00 чогулуп аткан жыйында момундай маселе айтылып анын жыйынтыгы моуну деп ошол жыйын жөнүндө айтып бериңиздерчи бул эмне жыйын кандай жыйын экинчи идеясы бул жанагы спектакльдерге категория болду анткени себеби биз негизги максаты бул коюлуп аткан спектакльдерге баа бериш керек сөзсүз түрдө баа бериш керек аны компетенттүү театроведтер компетенттүү чоң биздин аксакалдар барып коюп келип атышат экинчиси бул таймаш болду да бул дагы бир мындай театралдык таймаш
скептикалық бір көз қараш жаратты, бірақ Таймаш Абдымонов атындағы театрдың базасын дөтіп атады. Талабы бойынша 10 минуттік трагедия, 10 минуттік комедиядан 10 минуттік драма қойылыш керек. Ушул тапта 4 театр Таймаш дөтті, ал қадимгідей мұндай ушыншалық жанды талаштарды жаратып атады. Анан бұйырса мына кечеле театр күні бүткөндөн кейін біз екінші баягы оштогу өтө турган иш аракеттерди аныктадык. Булар Ош драма театрынын базасында 13-чү апрель, 14-чү, 15-чү апрель күндөрү Ошто өтөт. Ал жерге кимдер таймашат? Ал жерге бизде 6 театр. Батикен, Ош театры, Өзбек Бабыр атындагы музыкалык драма театры, Алай театры и Талас Обласын театры. Аймактык театрлар Ошто таймашат. Ош жерде таймашат. 3 күн. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Саламатсыз. Мен Ысык Көлдөн чалбаттым эле. Биз сизди угуп жатабыз, сүйлөңүз. Мен ушул театрлардын күнүнө карата дагы баарыңыздарга чын ден соолук каалайт элем. Анан ушул жерде отурган Марат Козыкеевке өңгөчү. Себеп дегенде мен студент болуп окуп жүргөндө биз тетиги преградныйда чогу өскөнбүз. Марат, алтыным, күчүгүм, таанысыңбы? Рахмат чоң сиздин каалооңузга. Негизи эле буга чейин көп арызданчуда мына биз спектакль койдук, биз момундай чоң премьера чыгардык, депутаттардан бири басып келип койгон жок, чоңдордон бирөө бизге көз салып койгон жок деп ушинтип айтышчу. Азыр эми биз билгенде мына депутаттарыбыз өздөрү билет сатып кирип атат. Өткөнкү таймашта депутат, министр баш болуп өздөрү билет сатып кирди. Негизи садагага жогору жактан ылдыйдагы маданият кандай көрүнөт экен? Же жогорудан маданият өйдө көрүнөт бекен? Керинче мен арызданайын деп атам. Жекше ошол ишемби күнү келишпейт баары. Кээлерин кыйналып келебиз. Анан кийин дагы ошол жерде отуруп алып дагы суранышып кетип калышат. Жалкоолук бар театр ишмерлеринин. Ал жерге келгенде мисалы айтып атабыз, могу проектный комитеттин төрагасы сыяктуу баардык проблемаларды айткыла жогорку кеңештен чечиле турган. Мисалы, буга чейин проблема бар болчу. Жанагы тендер боюнча тендерди ушул чыгармачылык топко дагы чыгарма, мына аны алдыртып атабыз буюрса, мыйзам жаздык. Мына булардан ижарага түшкөн акчанын 30% өкмөт алып койчу, туурабы? Мына азыр мен ошол фискалдык комитеттин төрагасы Макеевке дагы жана мени колдогон депутаттарга ыраазычылык билдирмекмин. Комитетте экинчи окууда 18-жылга чейин жойдук маданият жайларына. Буюрса жыйын калып чыгып экинчи окуудан өтсө мына алдагы кабыл болот. Андан башка дагы башка эмне мыйзам силерге тоскоолдук болуп атат айткыла деп мисалы ошол жактан кабыл алып атабыз. Уюштуруучу жактан мындай бир шарт түзүлүп атканда маданият кызматкерлери, театр кызматкерлери өздөрү бир жанталашпаса бул чоң эле күнөө иш боло турган болуп туратпы? Ооба, күнөө бар театр ишмерлеринде. Анткени көрүнүп турат да, мындай жан дили менен күйө турган кишилер аз болуп атат. Театр ушунчалык киши камтыганда ошол жерде көп киши дагы да болсо ушул аксакалдардан айланып кетсе болот да. Ар бир эми баягы советтик закалкада мына коммунисттердин абында алар келип отуруп ушу жаштарды көп көргүбүз келет. Ошол жерденчи жаштар бир жаңы идеяларды айтса, анан ошолорду алып чыксак мына Эген Чалабаев сонун идея театр таймашын айтты. Эмне жаман болдубу? Абдан сонун болду деп айтып атат театр таймашычы. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз, сүйлөсөңүз болот. Саламатсызбы? Мен ушул эфирден пайдаланып мына Садык байкеге аябай чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет да. Бул Садык байкенин жанакы Курман Жандарка деген тарткан киносу мен лично өзүм баалатым бир кылымга тете кино болду да бул киночу. Аябай ыраазы болдум, сөз менен жеткире албайм. Рахмат. Эки муундарга аябай пайдасы чоң деп эсептейм ушул кинонун. Чоң рахмат. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз. Маданият майданыны жакшысыңарбы, Шерниязов? Рахмат. Ооба, жакшымын. Азыр сиздерге мынау профессионал артисттер элге эмгеги чыныгы ушу профессионал жөнүндө ойлор айтылып калды артисттер жөнүндө.
Курман Жандатка чыгардын астында анда Ултман деген берүүдө Түгөлбай агабыз, Түгөлбай мырза, Түгөлбай интеллигент, интеллектуал агабыз. Ушунда Курман Жан чыгат, жерден көрөсүңөр жаңы таттүүлөрдү, жаңы сүймөнкул чокпороттарды десек, абдан ироничный карап, күлүп эсимде да. Азыр дагы айтар элем, азыр дагы күлкү көрүнүп аткан чыгар. Биз өзүбүздүн арабызда жүргөн таланттарды баалабай жатабыз. Биздин бүгүнкү күндө өзүбүздүн заманыбыздын Жумадыловтору, өзүбүздүн заманыбыздын Сүймөнкул Чокморовтору, таттүүлөрү, бүбүсаралары жаныбызда жүрөт. Алар бар, ал таланттарды биз көрбөй жатабыз. Алар мына Курманжан Датка фильминде 80% жаштар аткарды. 80%. Болгону аларга 1 мүнөт, 1.5 мүнөттөн убакыт берип аттык, себеп дегенде 70ге жакын персонаж өзүңүз ойлоп көрүңүз, киного батпайт. Тарыхый кино болгон. Бирок ошол 1 мүнөттүн ичинде алар ачып берип атты образдарды. Жаш ушул кыргыздын бир дагы чет өлкөнүн актёру аткарган жок ушул Курман Жандатка фильминде. Караңызчы, 1 мүнөттүк ошол эле Кокондун ханы, Бухарынын эмири же болбосо Абдулдабек, Камчыбек, жанагы Чотон ким болбосун 1-1.5 мүнөттөн болгону. Демек бизде бар потенциал, биздин таланттар бар. Болгону биз ошо таланттарыбызга сен деген артистсиң деген бийик сөздү кайтарып беришибиз керек болуп атыр. Алар дагы жүрөгүн алыш керек болуп атыр. А болбосо сен артистсиң деп шылдыңдап айтып атпайбы? Биз ошол сөздүн кайта терең маанизин алып келиш керек болот. Мисалы артист режиссер мынтип ойлош керек. Мен режиссермун. Менде режиссер мүмкүн 10 жылда, 20 жылда 5-6 чыгар же 10. А бирок 20 жылда 25 премьер-министр алмашып кетти. Миңге жакын депутат алмашты. А мен бешөөнүн биримин деп ойлош керек. Түшүндүңүзбү? Ошондой өзүнүн намысы, өзүнүн абийи, ар намысы өзүнүн жүрөгүнө кайрыганда анда биз чыныгы мыкты руханий чыгармаларга көбөлөбүз. Негизи бизде абдан сиздер менен бир маанилүү маек кургубуз келип атат, бирок көрүүчүлөрдүн суроосу абдан көп болуп атат. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сүйлөңүзбү, сизди угуп жатабыз. Саламатсыздар. Мен 65 жаштагы пенсионер Токтогул районунан Садыктан Кургулда. Мен ушул передакты көрүп отуруп, мен балама чоң ыраазычылыгымды биринчи ирет берем. Мен бала кезимен актер болуш эң мен сүйүктүү талантым эле. Турмушбаевка байланыштуу мен боло албай калдым. Мен натуральный артист болмокмун да. Рахмат. 65 жаштагы апабыз сизден актер болуу жөнүндө жардам сурап атат окшойт. Рахмат сизге чоң. Эми биз кайрадан театрларга кайталычы. Негизи театрларда Марат байке мындай бир эл аралык мамиле, эл аралык катнаш деген болуп атабы? Албетте, албетте болот. Болуп эле келген. Мен жана өйдө дагы айтып коеюн дедим эле жанагы. Азыр Садык мырза туура айтып кетти. Бүгүн дагы жаштардын арасында Советбек Жумадулов, Муратбек Сукуловтор бар. Муну мен биз күндөм спектакльдерди же кинону көргөндө ошол жердеги көрүүчүнүн реакциясынан, ошол жерде көрүүчү ыраазы болуп кол чабып келип ошолордон автограф алып атканы жаш муундагы көрүүчүлөр да албетте бул мындай бизди оптимисттик бир маанайга алып келет да. Анткени жана биз айтып атпайбызбы тегерек стол деп. Албетте ал жерде көп механизмдерди биз обсуждение кылабыз, кандай кылабыз, көп проекттер ошол жерден табылды. Удачный проектор табылды жана биздин культурага пайда алып келе турган закондор чечилгени турат буюрса. Бирок эң негизги мен ойлоп элем да, бул жерде мен именно ушул Садык мырзанын заслугасы деп ойлойм да. Эң негизги тегерек столдогу алып келген театрларга алып келген пайда бул пессимисттик жанагындай бир ойду, маанайды биз өзгөртүп, азыр театрлар бүт оптимисттик маанай менен иш жүргүзүп атат. Бул абдан чоң түрткү болду деп ойлойм да азыркы театрлардагы жанданууга. Эл аралык байланыш кандай болуп атат? Сүйлөп бере аласызбы?
Азыр мен Мараттын сөзүнө кичине кошумчалап коеюн. Чындыгын айтканда ошол тегерек столдун демилгечиси дагы Садык мырза болчу. Менинче Садык мырза убагында министр кезинде жасай албаган көп нерсесин азыр жасатып атат бизге. Тегерек боло үйбөдүңөр бе? Анан ошол жерде бир айта турган нерсе ушул убакка чейин өзгөчө кийинки 25 жылдын ичинде жаңы постановкаларга акча бөлүнбөй келген экен. Театрлар үчүн бул абдан маанилүү көйгөй да, анткени себеби ошол жаңы постановка коюш үчүн сөзсүз түрдө акча каражаты мамлекет тарабынан бөлүнүп туруш керек. Анан 500 000 бөлүнсө дагы, 700 000 бөлүнсө да ошонун 60% маселен үчүн ошол костюмдарга кетсе, костюмдарды тигип бергенге, калган 40-50% декорацияны ошол спектаклдын реквизиттерин даярдаган кетет экен да. Демек ал жерде артисттер үчүн эч кандай гонорар каралбайт. Бирок ошол кызыкчылык бар, бирок гонорар каралбайт да. Демек эгер биз ошол биздин театрдагы репертуар бай болсун десек, ошол жерде театрда дайыма тынымсыз иш жүрүп жанданып болуп туруш үчүн сөзсүз мамлекеттик тарабынан ошол жаңы постановкаларга акча бөлүнүп туруш керек эле. Анан негизи быйыл кечирип коесуз, быйыл азыр жанагы президенттин жарлыгына ылайык азыр ушул тапта жаңы постановкалар үчүн 15 000 000 сом акча бөлүнүп берди. Бул чынын айтканда 25 жылдагы биринчи тарыхта болуп аткан жөрөлгө. Эгемен кыргыздын тарыхындагы эң биринчи 5 000 000 сом турбайбы? Ооба, 15. Анан дагы Садык мырзанын өзүнүн демилгеси менен азыр биздин министрликте жаңы ысымдар деген долбоор менен 30 000 000 акча бөлүнүп берилди. Бул биз үчүн абдан чоң, чындыгын айтканда дээм, абдан чоң майрам. Анткени биз азыр театрлардан сурап атабыз, кайсы спектакльдерди коесуңар? Булар азыр уже тандап атышат. Бул дагы өзүнчө жакшы нерсе. Анткени сөзүңүз оозуңузда же, биздин дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Айло, айло, саламатсыңарбы айданайым? Мен бул канттан чалып атам. Силердин театрлар күнү майрам менен баарыңарды куттуктайм, кыргыз элинин театрлар күнүнө катышкандарды. Анан менде жакшы оюм бар да, жанагы силерде Садык айланайын. Менин неберем Дыйканбаев Шамил деген силерди иштеп кеткен. Иштеп атат дагы эле. Анын келинчеги Дыйканбаев Шамил. Анын келинчеги дагы театрда иштейт. Анан менин суранычым, анын чоң атасы дагы Дыйканбаев иштеген, баарыңар билесиздер. Ошону мен таенесим да Шамилдин. Ушу өсүп келаткан жаш балага айланайын, көзүмдүн кырын салып койсоң жетим бала. Рахмат, мен жооп берип коеюнчу ушул суроого. Апаке, мен Шамил мырзаны жаңы формациядагы мыкты, Кыргызстандын келечегиндеги зор чыгармаларды жарата турган инсан деп билем. Абдан жүрөгүмдө сыйлайм, менден жаш болсо дагы талантына таазим кылып сыйлайм. Сиз эч камтаба болбоңуз. Ал Шамил али Кыргызстанга эң сонун чыгармаларды жаратып, эң сонун чыгармалар менен калат деген режиссер болуп калат деген үмүттөмүн. Ал менин жардамымсыз эле, мүмкүн мен сурашым керек анан жардамды. Эч камтаба болбоңуз. Кошумча кылып кетсем болобу? Азыркы учурда биз бул жанагы суроого да айкеч болуп кетип атат да. Чет мамлекет менен карым катнаштар деген. Карым катнаш барбы сыртынан? Биз азыр биздин театр Индия посольство менен иш жүргүзүп атабыз. Буюрса ошол посольство, Индиянын посольство бизге жардам берип, Индия элинин эпосу Махабхаратаны коюп атабыз. Бул биздин театрда бул спектакльди Шамил Дыйканбаев коюп атат. Шамил Дыйканбаев. Андан тышкары эмки жылга дагы азыр Лондондогу Глобус театр менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. Алар бизге келип ойноп, биз аларга ойноп ушундай бир карым катнаш кылабы деген ойлор бар да. Ош драма театрында кандай бир ушундай бир байланыштар барбы? Жакынкы мамлекеттер менен, мисалы Тажикстан менен пикир алышуу деген өндө? Бизде азырынча жок байланыш. Бизде азырынча жок. Эмнеге бул нерсени да жөнгө салсаңыздар болбойбу? Мисалы сиздерге жакын турган Тажикстан бар, аларда бизге окшоп, алар дагы мүмкүндө мындай бир өздөрүн жанданууга алып атат театрын. Бизде эми борборго алысыраакпыз. Через маданият министрлиги, анан бул жердеги министрликтин ошол управлениясы менен биз байланыш. Балким маданият тарых жылында сиздер бул нерсеге дагы көңүл бөлөсүздөр. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Алло, угуп атабыз. Угуп атабыз. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз, сүйлөңүз. Мен Нарындан Назар Кулубдун Калбек. Мына
Sadık Şermiyaz'a rahatsızlığında açıp öğrendim bile. Madaniyatın bayramı benim kutluktan. Rahmat. Rahmat çoğum. Size daha bir görürmanız var mı? Biz sizi kutluyoruz. Саламатсыз ба? Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду бериңиз. Байланыш чүзүп калдык. Бул театр өсүшү жөнүндө сүйлөп атпайбызбы? Бул театр деген абдан чоң организм да. Мисалы кинодо дагы биз ушу өсүштү. Кинонун өсүшү ал бир эле нерседен турган жок да. Ошол сыяктуу кино театрдын өсүшү биринчи бул ишенимди кайтаруу артисттерге. Сизге эл келет деген. Бул биринчи гана тепкичи. Экинчи тепкичи эл толуп көрүп ошол баа берүү башты. Бирок бул экинчи тепкичи. Себеп дегенде баары бир моюн калышыбыз керек. Менталитетке байланыштуу же башкага байланыштуу баары бир элге эле жаккан чыгарма бул жакшы чыгарма деп эсептеге болбойт анысында. Театр элди коомду тарбиялаш керек. Эгерде ошол театр элди жакшылыкка үндөп, искусствого үндөп көтөрө турган, аң сезимин көтөрө турган чыгармалардын жаралуусу бул экинчи, үчүнчүсү. Төртүнчүсү ошол театрды эл аралык мааниде таңын бере турган жагдайды түзүү. Бул эл аралык фестивалдар. Жана дагы абдан керектүү нерсе ошол эл аралык тарапка барганда эле сизди баары кол чаап тосуп алаткан жок. Анткени алардын өзлөрүнүн артисттери бар, алардын өзлөрүнүн режиссерлери, өзлөрүнүн театры бар. Ошолорго бергиз керек сыйлыкты. Туурабы? Ошон үчүн бир барып албай калса, эки барып албай калса, үч барып албай калса, Кыргызстандын булардын да маанайы пас болот. А биз жакшы спектакль кое албай аткан турбайбызбы деп. Кыргызстандын өзүнүн фестивалын. Мына Артодо деген фестиваль бар, 2 жыл өтөт. Ошол мына быйыл араңдан зорго 1,5 миллион сомго менин билишимче өттү да. Бул уят нерсе да. 1,5 миллионго кантип эл аралык фестиваль өтүп жатасыз? Туура айтасыз. Өкмөттүн берген каражаты ошол болот. Мындай фестивалдар бери дегенде 10 миллион сомго түш керек. Ушунчалык казактан, татардан, орустан деги койчу баардык жактан чакырганда жок дегенде аларга бир дурдураак чай бериш керек да, туурабы? Аларга жатаканасын мисалы кылып бериш керек. Ошондой сыяктуу биз кыргыздар аларды жакшы күтө алсак, алар да буларды күтөт барганда. Бул дагы көрдүңүзбү канчалык механизмдер. Ошонун ичинде кадрларды даярдап өстүрүү, жаңы режиссерлор ошол эле Шепкинден, Мыхаттан же болбосо башка театрдан барып сабак алып келүү. Ушундай сыяктуу механизмдер толук түзүлүп бүткөндө биз ишенимдүү түрдө театр өстү деп айта алабыз. Биз азыр ошол жолдобуз гана. Кечиресиз агай, бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Саламатчылык. Садык байкеге суроо берейин дедим эле. Айтыңыз. Садык байке, эми эле сиз айттыңыз го, жаштарды, жаштар аз келип атат, жалаң эле эмелер отурат да азырчы көбүнчө жерде пенсионерлер ушу эме жанындачы. Эмне үчүн шоу бизнес жака да кандай карайсыз? Жаштар көп келиш керек, азыркы жашоонун эмесине кетиш керек да шоу бизнес деп. Россиянкындай чыгаралабызбы? Мисалы үчүн сыртта мен жакшы билебиз, биз аякка көп концерттерди коюп жүрөбүз шоу бизнес менен. Аякта жалаң эле немелер отурат да, пенсионерлер. Ошолорду жаңыртып, баары жаштардын баарын чыгарып, чет мамлекетке баап алып чыгып, ошол жака жакшы көңүл бура аласызбы деп суроо берейин дедим эле. Сиздин сурооңузга дагы бир көрөрманыбыздын суроосунан кийин жооп беребиз. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Алло. Саламатсызбы. Силердин курулуш столдо отуруп сүйлөгөнүңөрдү көрүп биз абдан быйылкы жылга ылайык жакшылап сүйлөп атасыңар. Биздин Оштон сунушум мынабу Ош драм театр бул белгилүү театр мына 70-нчи жылдан учурларда 80-нчи жылда байлыгы өтүш деген маалда абдан жогору бийикке чыккан. Азыркы күндө мына драм театрда диспетчерлерди коюшу начарлап, башка иштери жумуштары начарлап, только эле концерт коюп бизнеске өтүп жеке акча табыштын жолдору болуп калды да. Ошон үчүн бул маданиятты жоголатыш үчүн абдан министр келип анализ кылып бул драм театрды жолго салбаса болбойт. Рахмат сизге. Биринчи суроо боюнча. Рахмат. Биз жанагы жаштарды тартуу болуп атат да. Бул жерде эми биздин маданияттын өсүшүнүн эң негизги проблемалардын бири бул. Мен айтат элем. Бирок биз проблеманы
мындай жалпысынан эле кесип чечип койсо деп ойлойбуз да, бул жаштык сезим да. Ошол жаштар мисалы ойлобойт, ошол аксакалдар мисалы канчалык алар маданиятка бүт күчүн, өмүрүн жумшады деген ой жок дагы. Ой, бул карып калган киши кеспейлиби, жаңыча кылбайлыбы? А мындай маселе, мисалы бул айтыш коомдук фондунун методу да бул. Мисалы билесиздер, Ашыралы, Эстебес, Тууганбай агалар, алар мектеп кылып, анан мектептен ошол жаштар өсүп чыгып, мына бүгүнкү күндөгү Алы, Азамат, Кеңишбек, Элбирбек, Амантайлар кандай алака түзүп, жаштар улууларга топ кылып сыйлап кадырласа, карылар дагы сабак көрсөтүп, мына ушул механизмди маданиятта түз алсак, анда бул жакшы өсүү пайда болот. Кай кезде биз жана карама каршылык механизмдерди чаап, кесип, жок кылуу боло турган болсо, анда биз тарыхты сыйлабаган болобуз, анда биз традиция салтыбызды сыйлабаган болобуз, ата баба мурасын сыйлабаган болобуз. Ошондуктан бул жерде абдан психологиялык механизмдер менен ар бир театрдын, ар бир мекеменин башчысы ушул нерсени туура түз алыш керек. Мисалы кинематографияда биз ушуну түзгөнгө жетиштик. Мына билесиздер, ошол эле Геннадий Базаров болобу, ошол эле Болот Шамшиев, Артык Сүйүндүков, же болбосо Манас Мусаев, Жалис Сооданбек, дей койчу, аларга жаштардын сүйүүсү, урматы өзгөчө. Ошол эле учурда алар дагы жаштарды көтөрүп, алар дагы өсүп келе жатат. Мына ушул механизм маданияттын бардык түрүнө туура жайылтылыш керек. Ошондо биз маданият Ош драм театры боюнча, Ош драм театрында дейт спектакльдин баары начар коюлуп атат дейт, андан сырткары бизнеске өтүп кетти бүт баарысы дейт. Азыр бизде ушул маданият министрлигибизде атайын театр спектакльдерди сынчылары бар, алар биздин барып спектакльдерибизди сындап турат. Анан экинчиден бизде Ош областында бир эле чоң имарат Ош драм театры. Бизде филармониябыздын оруну кичик болгондуктан биздин драм театрыбызда күндүзү 2 маал спектакль болот. Күндүзү кечинде мен башаламандык кылбаймын. Ал жерде бизде областтык администрациябыз бар, шаардык администрациядан сөз аделибиздин башчыларынын уруксаты менен биз беребиз. Бул мамлекеттик мекеме, бул биз аларсыз өзүбүзчө шоу бизнеске аралаштырбайбыз. Негизи буга чейин эле көп эле Ош драм театрына көп эле кине коюлуп келген. Мисалы биринчи бир 20 күндөп концерт коет, биринчи 10 күндөп концерт коет. Ошол 20 күндүн аралыгында, бир айдын аралыгында ал драм театрдын кечки эл келе ала турган убагы бош эмес. Ал жер ошол бүт акчага айланып кеткен деп буга чейин деле бул нерсе айтылып жүрөт. Буга кандай жооп бересиз? Бизде спектакль өз убагында болуп жатат. Спектакльди кайсыл убактарга коюп атасыз? Биз 2:00 коебуз, 4:00 коебуз. 2:00, 4:00 спектаклге кимдер келет? Мен билгенден көбүнчө 2:00, 4:00 спектаклге окуучуларды айдап келишибиз мүмкүн, студенттерди айдап келишибиз мүмкүн. Эл дагы келет, эми жашоочулар келет. Себеби бизде бир ай мурда, 2 ай мурда шоу бизнеске концерттеги ырчылар дагы, алар дагы коюп акча тапкысы келет да. Бизде мисалыга өздүк каражатыбыздын ошо түшкөн акча менен биз республикалык фестивалдарга келебиз атайын каражаттарыбыз менен. Бизде өзү көзөмөлдөөчү, бизди текшерип тура турган өзүнүн аделдер бар, бөлүмдөр бар. Бир жылда бизге азыр бизде Садык агай бир нерсени айтып кетти. Мына бир жыл аралыгында биз театрларга кезек күткөнгө ушундай деңгээлге чыгабыз деди. Ушул деңгээлге Ош драм театры да чыгат деп ишенсек болобу? Аракеттенип атабыз, чыгат. Сиз мен кошумча айтып коеюнчу бул нерсени. Асан мырзаны биз 5 жылдан бери билем. Менин убагымда жаңыдан ушул театрдын башчысы болуп ишке киришкен. Эми негизи аны оңдой турган кез келди, Асан мырза. Аны оңдош керек. Ал кечки саат 2:00, 4:00 деген спектакль болбойт. Ал драм театры деген спектакль үчүн жаралган мекеме. Эмне үчүн ал жерде шоу концерттер саат 7:00 коюлуш керек дагы, а театр сүйүүчүлөр ал жерде 2:00, 4:00 барыш керек? Сиз ойлонуңуз дагы, 5 жыл бул чоң мөөнөт. 5 жыл. Мен мисалы мына бардым жакында Ошко. Ошол жерде Ош университетинин мен акыбалын көрүп,
ушунчалык толкунданып, сүйүнүп, керек болса ошол жерде ошто жанагы көчмө жыйыныбыз өткөндө ошол Ош университетинин ректорун керек болсо мамлекеттик сыйлыкка көрсөтүш керек деп айттым. Көрсөтөм дагы комитеттин, биздин акыбыз бар. Мынагы комитеттин жыйынына салып бул маселени көрсөтөбүз, буюрса. Демек ал эгер адам иштейм десе, ал нарын Ош мына Капаркип Медетбековдун биз билебиз, туурабы? Ошту нарынды кандай кылганынчы. Ал ага көз каранды эмес. Ошто Оштогу университет кыргыз университеттеринин флагманы болуп туруп бүгүнкү кезде. Улуттук университет эмес, ошол Оштун университети. Демек иштесек болот. Мына сиз башкача иш алып барганды башташыңыз керек. Убакыт жетти ага. Анан гарантип ошол мына бул жерде министрдин эмесинде отурганына байланыштуу айтып койтурам. Негизги ыйык сахнада эң негизги убакытта спектакль коюш керек. Шоу эмес. Дамир эже, негизи эле ушул аймактык театрлардын кадырын жогорулатууда кандай иш алып барып атасыздар? Быйыл министрликтин саясатта ошондой болуп атат. Эл жериндеги бир эле бул театрга эле таандык эмес да, эл жеринде биздин маданият мекемелери абдан көп. Мектептер бар, атайын музыкалык окуу жайлары, клубтар, библиотекалардын баардыгы бар. Ошон үчүн ошол эл жериндеги маданий иш чараларды көбүрөөк ошол жерге өткөрүү, ошол жердин деңгээлин көтөрүү боюнча сөз болуп атат. Ошон үчүн азыр мектептерге тиешелүү болгон боюнча атайын 2 чоң балдардын музыкалык мектептеринде конкурс өткөрүү жөнүндө биз мерчим деп атабыз. Буюрса күзгө чейин 2 конкурс. Бул жылдын аралыгында дагы, жылдын жыйынтыгында дагы ушул жөнүндө сөз кылып дагы эфир кылабыз деген ойдобуз. Ооба, Садык мырза туура айтып атат да, анткени биз баягы кирти чалып эле азыр эле результатты чыгара албайбыз. Бул баягы көп жылдардан бери келаткан көйгө, анан жара болуп кеткен. Эми муну акырындан азыр тегерек столдун пайдасы, биз ар бирибиз өзүбүздүн кемчилигибизди, тийиштүү болгон көйгөлөрдү өзүбүз үчүн аныктап атабыз. Өзүбүз үчүн да аныктап атабыз. Ошон үчүн бул абдан маанилүү нерсе болуп атат да. Алдыда болот э. Негизи эле биз кайрадан театр күнүнө кайталы. Эми театр күнүн деп баштагандан кийин темабызда бул күнү берилген сыйлыктарды ким алды, кимдер ушул эргүү сыйлыгына жетти алды? Албетте биздин айтыла турган көп суроолор бар эле. Көрөрмандарыбыздын суроосу менен биздин эфир аябай толду окшойт э. Кимдерге берилди агай, кимдер алды? Эми мен мисалы баарын айта албайм да, анткени 16 сыйлык ушулар жакшы билет го дейм өздөрүнүн коллегалары. Кандай сыйлыктар өз дээсин тапты деп айтсак болобу? Сыйлыктар эми бир канча номинация болду ал жерде. Бир 14 номинация болду. Мыкты спектакль. Мыкты спектакльди кыргыз драма театры алды, Саманчынын жолу. Мыкты режиссураны дагы кыргыз драма алды. Анан ошонун ичинде главный женский ролду дагы ушу Саманчынын жолу болуп калды. За главный ролью, даже женский роль упал нам лучшей сценография и музыкальная форма. Алты на месте на цену, что кыргыз драма театр алды, андан тышкары дагы Сыкөл театры. Ош театры өзү алды. Ош театры кайсыл багыттар боюнча алдыңыздар? Баягы карысы бар, нырысы бар дейт, биздин аксакалыбыз Ташбек Кудайбердиев алды, 78 жашка кирип ушул карылардын ролун аткарганы боюнча Ташбек Кудайбердиев алды. Негизи театр жөнүндө айтып берсек көйгөй көп экен да. Биздин дагы театр күнүнө арнап, театр майрамына эфирибизди арнаганыбыз менен көйгөйүбүз көп айтылып атат. Мен ойлойм, келечекте бул көйгөйлөр дагы өзүнүн бир жыйынтыгына чыгып, бир жакшы жыйынтык көргөзөт деген бир жакшы үмүт менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктай эле биздин студиябызга келип, дагы ушинтип өзүңүздөрдүн бир омоктуу ой, думактуу пикирлериңиздерди кошуп бергениңиздер үчүн рахмат. Ошол баягы жумасына бир жолу өтүп аткан жыйындан дагы бир ушундай жакшылыктарды, жакшы ийгиликтерди күтөбүз агай. Анан өзгөчө бүгүн дагы баягы биздин көрөрмандардын Садык агайды көргүсү келип калганга бир өзгөчө шарт түзүлдү окшойт э. Биз алдыда дагы мындай берүүлөрдү көпкө уюштурабыз деген ниетибиз бар. Келип ушундай бир пикирлериңиздерди айтып берип турасыздар деген үмүттөбүз. Коомдук канал өзүнүн берүүлөрүн улантат. Биз сиздер менен кийинки берүүгө чейин коштошобуз. Амандыкта туруңуздар.